Бүгүнкү энергия энергетика жана жер казынасын пайдалануу мамлекеттик комитетине караштуу Кыргыз жылуулук энергия мамлекеттик ишканасы штаттык режимде иштөдү. Ремонт иштери үчүн 95 миллион сом бөлүнгөн. Каражаттын баары өздөштүрүлүптүр. Кадимки оңдоп түзөө жана капиталдык ремонт иштери Балыкчы, Каракол, Ош, Талас жана Таш көмүр ишканаларында жүргүзүлгөн. Жылуулук сезону бүткөндөн кийин апрель айынан баштап октябрга чейин бизде жыл сайын оңдоп түзөө иштери өтүп турат. Оңдоп түзөө иштерине 2019-2020 күз-кыш мезгилине бизге 95 миллион сом каралган. Ошол 95 миллион сом бардыгы оңдоп түзөө иштерине жумшалып, бүгүнкү күндө буюрса кышка даярдык жакшы, баардык жер-жерлерибизде калкка жылуулук берүү иштери жүргүзүлүп жатат. Ишкана жыл сайын 56 миң тонна көмүр, 20 миң тоннадан ашуун мазут, 32 миллион куб газ, 50 миллион киловатт электр энергиясын сатып алат. Мен бүгүнкү күндө биз баягы мониторинг жүргүзүүнүн жыйынтыгынын негизинде биз айрым отказандарыбызды башка бизге пайда алып келе турган жана аз өлчөмдө отун сарптала турган эмелерге отказандарга алмаштыруу каралып жатат. Бирок эми алдагы акча талабына жараша болот экен. Ушул жылдын мартында өкмөт экономика тармагын жана республиканын калкын күз-кыш жылытуу мезгилине даярдоо боюнча иш чаралардын планын бекиткен. Анда бир топ милдеттер коюлган. Анын Кыргыз жылуулук энергия мамлекеттик ишканасына тийиштүү бөлүгү толугу менен аткарылды дейт мекеменин башкы директору. Тапшырмалардын баардыгын дээрлик 100% аткардык десек болот. Бүгүнкү күндө 15 октябрдан баштап жылуулук берүү сезону башталган. Ошондон бери мына бүгүнкө чейин эч кандай замечаниялары жок, аварийный ситуациялары жок. Кыш күз мезгилин ийгиликтүү өткөрүп жатабыз. Буюрса март айында биздин күз-кыш мезгили аягына чыгат. Ошол жылдын жыйынтыгы менен дагы биз планды 100% аткарабыз деп толук ишендирип кетебиз. Быйыл Кыргыз жылуулук энергия мамлекеттик ишканасына казынадан жалпысынан 1,235,000,000 сом чегерилген. Бул сумма жыл сайын кыскарып жатат. Себеби ишкана абоненттердин санын көбөйтүп, жылуулуктун өздүк наркын түшүрүү үчүн комплекстүү иш жүргүзүп жатат. Биздин калкка сапаттуу жылуулук берүү менен экинчиден биз экономика жагына дагы карап атабыз. Себеби дегенде баягы ар бир жылуулуктун гигакалориясынын баасы биздин ишибизге мындай таасири тиет да. Ошол биз болушунча арзаныраак варианттарын өткөнгө аракет кылабыз. Бул негизги мен жетекчи катары мага коюлган милдеттин бири болот. Ушул сапаттуу, арзан, үзгүлтүксүз жылуулук берүү боюнча ошол Кыргыз жылуулук энергия мамлекеттик ишканасы Бишкек жана Ош шаарларынан башка өлкөнүн баардык аймагындагы мамлекеттик мекемелерди жана турак жайларды жылуулук менен камсыздайт. Бүгүнкү күндө республика боюнча 46 миң абоненти бар. Ал эми жылуулук өткөрүүчү түйүндөрдүн узундугу 343 километрди түзөт. Мындан тышкары 131 буу казан жана 410 от казан иштейт. Чынара Нурсейитова, Бекмажан Убекова, Жолболду Байсаев, Нью ТВ.